فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة وشفاء يا ربنا ورب العالمين. О ырайымдуулардын ырайымдуусу, мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, жараткан Аллахым, бүгүнкү күндөрдө өзүңдүн وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين, ааламга мээрим катары болуп жөнөтүлгөн улуу пайгамбарыбыздын туулган айларында окулунган Курандан, жалпы ушул дасторконго коюлган даамдардан, ушул жерге узак жакындан келип, ар бир кадамын, ар бир ниетибизди, ар бирибиздин дубабызды өзүң кабыл кыла көргүн, я Рабби. Улук айлардын берекети менен, окулган Курандын нуру менен өткөн ушул бүгүнкү дасторкон жайган, эл журттан ак бата алайын деп, эки жаштын бактылуулугун тилеп отурган үй ээлерине Аллах Таалам бекем өмүр бергин, я Рабби, рызкыларын берекелүү кылгын, я Рабби. Окулган Куран менен тирүү жашап жаткан Нурали каракебиздин үй бүлөсүнүн бактылуулугуна, келечекте өзүндөй ушул окуган карыкелерибиздей элибизге, журтубузга, мамлекетибизге дагы чоң чоң каарылардын чыгарылышын, жашоолорун, үй бүлөсүн бейиштин бир бакчасындай бакча кыла көргүн, я Рабби. Окулган Курандын рахматы менен, Курандын шифасы менен, Курандын берекети менен ушул үй бүлөгө Аллах Таалам рахматтуу, берекелүү, шифалуу, хидаяттуу насип кыла көргүн, я Рабби. Ушул бүгүнкү дасторконго чакырыкка жооп берип келип отурган жамааттын, жакын бир туугандардын чоң улуу башын кичи кылып келип отурган улуу аксакалдардын, Аллах Таалам баарыбыздын дубабыздын берекети менен, Аллахым, эл жерибизди, мамлекетибизди, журтубузду, Аллахым, тынчтыкта, берекеде, ынтымакта жашатууну насип кыла көргүн, я Рабби. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Аллахым, ушундай бир дасторкондун берекети менен ушул Нурали карыкебиз дагы уулдардын урматын көрө турган, кыздардын кызматын көрө турган атасындай, энесиндей элге, журтка дагы ар тараптуу динге, Куран менен кызмат кылуучулардан кыла көргүн. اللهم افتح ابواب الخير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير، وآخر دعوانا ودعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. Чоң рахмат, устаз. Мына каракелерге, машалла, устаз Айша табыс мына таратат. А, машалла. Бисмилла, ала бериңиз, ала бериңиз. Каракелерге чоң рахмат, зээниңиздер мындан да ачык болсун, иншалла. Баламдан ушундай Куран окуган карылар чыксын дегендер бир кол чаап коюңуздар мына карыларга. Алаңгыча элден бизге кат келди. Акынды же жөн эле таптыкпы дейм. Болсо ырдап берсин, болбосо кетейин деп. Жакын инсандардын, асыл инсандардын, жакшы инсандардын суранычы бизге буйрук менен барабар. Буйруктай кабыл алалы, анда болбустун кылын чабалы.